2020-жылдын 8-февралында айтылуу барпы жергесинде аламан улак тартыш оюну. Гүлсары чапкан шаң төрү, кабылан көк жал көк бөрү, кайратың таштоодой, жүрөгүң Ташиев Шайырбек Кыдыршаевич жан дил алса, көкүрөк жазбай. Беш уул жана бир кызына элден бата алып берүү максатында чоң мелдешке чакырат. Байгелер төрт топоз, төрт токулуу ат, 20 тай, 100 доллардан 15 жолу, беш торпок жана беш кой, башкы байге төрт автоунаа. Мелдешти белгилүү жылдыздардын катышуусундагы концерттик программа коштойт. Жалпыңыздарды аламан улак тартыш оюнуна чакырабыз. Дарегибиз: Сузак району, Барпы айылы, Тегиз майданы.